60 жаштагы Жанат Сейсеналиева коңшу Казакстандын Жамбыл облусуна караштуу Чуу айылынан Бишкекке келип дарыланууда. Кант диабетине кабылганына 20 жылдай болду. 8 жылдан бери инсулин алат. Анын кесепетинен кан оорусу бутун жабыркаткан. Дарты күчөп, сыздап оору баштагандан операция жасатуу керек болгон. Кызы интернет аркылуу Подомет клиникасын таап, байланышып Кыргызстанга келип, операция жасатканына 40 күнгө чамалады. Азыр бейтаптын абалы жакшы. Бутун кеспей сактап калган дарыгерлерге, жалпы эле клиниканын жамаатына ыраазычылыгын билдирип жатат. Аягымдан несине бас бармагымдан ауырып, ошо жака телефон аркылуу келдим. Рахмет. Доктордарга рахмет, жаксы карап жатыр. Аягымды сактап калды. Мен коркуп эдим басында келгенде, а азыр жаксы, рахмет доктордарга. Энди ауылга кайтам, Казакстанга. Кант диабети дүйнөдөгү кеңири тараган жугуштуу эмес оорулардын бири. 2021 жылы эле дүйнөдө бул дартка 529 миллион адам кабылган. Тилекке каршы жыл өткөн сайын дартка чалдыккандар азайган жок. Эң өкүнүчтүүсү ар бир 20 секунд сайын диабет менен ооруган бир адамдын буту кесилет. Кант диабети менен ооруган адамдарга жара чыкса, буту же колу кесилсе анын айыгышы кыйын. Жарасы өнөкөткө айланып, ириң чаап кеткенде бутту кесүүгө туура келет. Бишкектеги Подомет клиникасы бутун сактап калып, жаранын андан ары ириң чаап кетүүсүнөн сактоо максатында ачылган. Клиниканын дарыгерлери 2 жылдан бери кант диабетине чалдыккан 500'дөн ашык бейтаптын бутун аман сактап кала алды. Максат бутту кеспей, кээбирде болот, бир бармагын кесесиң, эки бармагын кесесиң, кээбирде кеч келип калат, кээбирде эптеп согунчугун сактап калганга аракет кыласың. Анткени бейтаптын кишинин өзүнүн согунчугуна таянып басканы бул ар кандай эң алтын протезден дагы кымбат да. Анткени өзүң бутуңа, өзүңдүн согунчугуңа таянак кылган бул чоң нерсе. Биздеги максат бир кишини дарылоодон кийин чуркап кетиш эмес. Өзүнүн күнүмдүк жашоодогу иштерин эч кимге муктаж болбой, чайын коюп ичип, туалетке дараатканага барып, өзүнүн ишин өзү көргөнү бул чоң жетишкендик. Подомет клиникасы кант диабетинин кесепетинен буттары ооруган. Андан чыгары айыкпаган жараларга кабылган. Протез инфекцияларына туш болгон бейтаптарга кеңири медициналык кызматтарды сунуштайт. Бейтаптар сапаттуу медициналык кызматтарды алып, чет мамлекетке барбастан уактысы менен каражатын үнөмдөп калса болот. Учурда подолог, подиатр, хирург, уролог, эндокринолог, ортопед, травматолог жалпы 50 адис дүйнөлүк стандарттарга ылайык бейтаптарды дарылоодо. Ал эми бейтаптар үчүн медициналык клиникада заманбап шарттар түзүлгөн. Проблем чыккандан кийин буну дагы айыкпай тилекке каршы көп бейтаптарыбыз инфекция жана сепсистен жоготуп алабыз. Бунун дагы буюрса клиникада алгачкылардан болуп, бунун дагы дарылоо ыкмаларын, заманбап дарылоо ыкмаларын колдонуп, жакшы-жакшы жыйынтыктар көрүп баштадык буюрса. Андан тышкары ортопедиялык инфекциялар бар. Ортопедиядагы протез инфекцияларын дагы тилекке каршы буга чейин тышкы өлкөлөргө жиберилчи. Азыр буюрса биздин клиникада атайын адистер дарылап, ошондой ортопедикалык протез инфекцияларын каралып баштады. Кант диабетине чалдыккан бейтаптардын тишин дарылоо да кооптуу. Кан токтобой, кан басымы көтөрүлүп, инфекция башка дагы кошумча кооптуу жагдайларды жаратышы мүмкүн. Мындан улам көпчүлүк учурда тиш доктурлар диабетиктердин тишин дарылоодон баш тартышат. Буга байланыштуу клиникада тиш дарылоо бөлмөсү да ачылган. Больные с сахарным диабетом. Кант диабетине чалдыккандар башка медициналык жайларга кайрылганда көпчүлүгү кооптонуп баш тартат. Бизде жакында эле стоматология кабинети ачылды. Мындагы дарыгерлер тобу кант диабетине чалдыккан бейтаптарга дарылоодон баштап, тишти тазалоо, жылуу, имплант коюуга чейинки түрдүү кызматтарды көрсөтөт.